Жашоодо кыялданбаган, анын сыйкырына жетеленбеген адам болбостор. Ар бирибиз не бир сонун ойлорго батып, өмүр дайрасында, кыял кемесинде чаба курабыз. Бирибиз жомоктогудай жашоону эңсесек, экинчибиз кол жеткис бийиктиктерди багындыргыбыз келет. Дагы бирибиз чоң ачылыштын, жаңылыктын автору болгубуз келет. Биз азыр номер 18-чи Алишер Навай атындагы мектеп лицейиндеги таланттуу окуучулардын кыялдарын чогуу угуп бөлүшмөкчүбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Асылбекова Ырысгүл Асылбекованын. Мен 2006 жылы Бишкек шаарында төрөлгөнмүн. ОшТВ шаарына 7 жыл болду. ОшТВ шаарында жашайбыз. Мен 14 жаштамын. 4 бир тууганмын. Менден чоң улуу агам бар. Эң кичүүсү садикке барат, калганыбыз ушул Алишер Навай атындагы номер 18 мектепте окуйбуз. Мага өзгөчө ушул кыргыз тил, кыргыз адабияты, физикалар жагат. Ушул сабактарга кызыгып окуйм. Мен чыгармачылыкка аябай кызыгам. 8-чи класста технология эмелерди өтөт. Ушул черчениеде түрдүү нерселерди чызабыз. Ал мага керек деп ойлойм, анткени мен келечекте дизайнер кесибин аркалагым келет. Ошондуктан черчение сабагы жагат. Келечекте мен ырчы болом, анткени мен кичинемден баштап ырга кызыгып, апам ыржаттап турса ошону унутпай ырдап жүрчүмүн. Азыр да ошондоймун.
апам азыр чевер, ошондуктан апамдын эмеси мага да өттү деп ойлойм. Аябай ушул сүрөт тартып, адамдын кийимдерин ушул аябай жагат. Сүрөттөрдү ушул кесипти аркаласам, менин келечекте жашоом жакшы болот деп ойлойм. Мектепте мен азыр Муса Бекибаевдин вокал ээримине келем. Ал жерде жандуун менен ырдаганды үйрөнөбүз. Ал эми мектептин жанындагы мээрим балдар чыгармачылык борборунда мен комуз ээримине барам. Ал жерде уже бир жыл болуп калды барганыма. Жалпы комуздан 10-12 күнү билип калдым, ошо ырларды кошуп. Анда эмесе мен силерге Атай Огонбаевдин Машботой деген күйүн чертип берейин. Айбай кооз өлкө, анын 70% тоолуу өлкө. Кыргызстандын тоолору эле бар же курчалган, анткени аябай кооз, мага өзгөчө ушул Кыргызстан бар жок жери жагат. Мен Кыргызстандын Ош облусунда, Бишкек облусунда, Сыкөл, Жалал Абад облустарында болуп көргөнмүн. Калгандарына да саякаттасам деп тилейм. Кыргызстандын экономикасын көтөрсөм деп ойлойм. Кыргызстандын аябай таланттуу балдар көп да, ошолорду чет мамлекеттерге чыгарып келечекте аларга шарт түзүп берүүнү каалайм. Мен көмүр туткан адамдар бул кыргыз эл эстрадасында Айдана Дека, Анжелика дагы көптөгөн ырчылар. Ал эми чет элден болсо Ариана Гранде жагат, анан Шахризада ошолор жагат. Мен кичинемден бери ушул Францияга барып, Эйфелевый башняны көрсөм деп кыялдагам. Анан жана Швейцарияны көрүп, бар жок мамлекеттерди көргүм келет.